Биз былтыр тынчтык жөнүндө мыйзамды бекиткенбиз, бирок аткарылышын эми караш керек да. Аткарылышы өтө начар. Ошону бир отурумда карабасаңар болбойт экен, себеби түн ичинде негизи көпчүлүк уктайм дейт экен. Эми себеби жумушка барыш керек, уктабаса, эртең менен маанайы жаман болот, ден соолукка зыян келет. Ошондуктан, Алмаз Акунжанович, өкмөттүн отурумда ошол мыйзамдын аткарылышы боюнча карап койгулачы, себеби кайрылуулар көп болуп атат. Мына кафе тарс турс түн ичинде кылып атышат. Эми курулуштар болуп атат, бир топ эле ушундай шаарда маселе чыгып атат да, караган киши жок. Биз айтканбыз, мына МВДге ушул ыйгарымдыктарды бербесек, мыйзам иштебейт. Ушундай эле болуп калды да. Санэпиднадзор түн ичинде иштебейт экен. Каяка чалабыз? Жарандар мага кайрылып атышат да, түн ичинде же уктабасак, кантип жумушка барабыз дейт. Ушундай проблема. Эми бул маселе майда эмес, чынындачы. Карап көргүлөчү ошону, сураныч. Рахмат.